Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Алам Кабар каналынын катталуучулары! Бүгүн онлайн базарда сиздерге экранда көрүп турган чоң көрүнүктүү тору кашкабатты тартуу кылабыз. Урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, сиздердин назарыңыздарды бурабыз. Атты жакшылап көрүңүздөр, байкаңыздар. Сатуучунун айтуусу боюнча, бул ат Баткен областына караштуу Кызыл Кыя шаарчасында экен. Сиздерге мына ушундай турган жеринен бир аз көрсөтөйүн, андан кийин чаап да көрөбүз. Мына ордунан кое бергенде чуркагандары жакшы эле көрүнүп турат. Ал эми бою башынан айтып кете турган болсок, бою сатуучунун айтуусу боюнча 1,70тен ашат дейт. Көрүнүштөрү колу буту узун, жоон жолпусунан келген тору кашка. Мага дагы жагып турат, жакшы эле көрүнүп турат. Улагына дагы кепилдик берип жатат. Эгер ушундай чоң атты издеген болсоңуздар, экрандагы номерге чалып байланышып, толук маалымат алып, баасын келишип алсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Көрүп турасыздар, кыймылдагандары жакшы эле болуп жатат. Породасын айта турган болсок, Россиядан келген Орловский рысак деп айтылып жатат. Тагыраак айта турган болсом, мен жанына барып көрбөдүм. Жылкыны WhatsApp'тан келген видеосун чыгарып жатам. Жанынан көрүнүштөрү жакшы эле бийик аттардын болуп көрүнүп турат. Андыктан сиздерге жаккан болсо, атты колдон чыгарбай алып калыңыздар. Ал эми баасын айтып кете турган болсок, баасын 10 000 доллар деп айтып жатат. Албетте, кеми болот. Айтылган баага сатылбайт. Анан биздин көрүүчүлөргө дагы бир аз кайрылып айтып кетейин. Эгер сиздерге баасы туура келбеген болсо, жөн гана көрүңүздөр, сындаңыздар, комментарийге жакшы комментарий калтырганыңыздарды биз суранат элек. Эгер видео жакса, лайкты басыңыздар. Сунуштарыңыздар болсо, комментарийге жазып калтырыңыздар. Эгер сиздерде дагы мына ушундай сатылуучу жылкы болгон болсо, мал жандыктар болсо, кой жандыктар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаа деги эле сатылуучу буюмдарыңыздар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалыңыздар. Биз сиздер үчүн ар дайым кызматтабыз. Мына ушундай абалда сиздер үчүн онлайн кызмат көрсөтүп турган убагыбыз. Жана биздин биринчи каналыбыз Кабарчы 24 каналыбыздан дагы көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү күндө дагы бизге келген видеолорду, сатылуучу жандыктар бар, ошолорду сиздерге тартуу кылабыз. Ал эми бул атты кайра өзүнө келе турган болсок, мына ушундай жакшы жерде багып, карап, таптап жаткан ат экен. Урматтуу көрүүчүлөр, албетте, бул ат дагы бир инсанга буйруп турат. Андыктан алуучуларга ийгилик каалайбыз жана бүткүл жарандарга, эр азаматтарга мына ушундай жакшы аттардан насип этсин деп жакшылык ой тилектерди каалап кетебиз. Жана ошондой эле бизге чалуучу көрүүчүлөрдөн чалып жаткан көрүүчүлөр бар. Кара Кулжадан Шабдан деген жигит чалып жатат. Ушундай ат керек экен, рабочий аттардан деп сурап жатат. Номер телефондору 502 51 23 45. Ошол номерлерге чалып, эгер аттарыңыздар болсо, сатсаңыздар болот. Жана кой алам деген биздин Жалал Абадтан агаларыбыз бар. 772 65 97 97 Бердибек деген агабызга чалып байланышып койсоңуздар болот. Жана ошондой эле биздин каналыбызда ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Видео жакса, лайкты басыңыздар, комментарийди жазыңыздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча аман туруңуздар дейбиз. Биз менен бирге болуңуздар ар дайым.